Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Туугандар, Ноокаттагы мал базардан салам айтамын. Бүгүн буюрса 15 февраль 2026 жыл. Аптанын бүгүн жекшемби күнү, дем алыш күнү. Бүгүнкү ушул Аралдагы мал базардагы мына ушу негизи койлордун баасын бир билип берейин. Каналга катталып, сөзсүз түрдө ар бириңиздер класс деген нерсени дагы басыңыздар. Мына бурчта негизи козулуу койлор дагы бар экен. Анан бул базарга дагы киремин. Күн эми көтөрүлүп келатат. Мен ар дайым айтам, ушундай класс деген нерселерди басасыздар аянбастанчы. Сиздердикин дагы бир тартып коеюнчу, балдар. Ассаламу алейкум. Булар каяктан келди, о? Булар Төлөстөн келди. Төбөлөстөн. Баардыгынын козулары барбы? Экөө эгиз. Эгиз. Калганы жалгыз жалгыз. Канча тиштен эми энелери? Булар эки тиштен алты тишке чейин. Эки тиштен алты тишке чейин. Мына алты тиш. Калганы Алты эки тиш, тиш, мына төрт эки тиш. тиш, төрт тиш. Алды аркасы канча баасы? Баасы 23 200дөн болуп атат. Эките эгиз ам кошулуп. Азыр соода болуп атабы? Соода болуп атат. Оптуң, а? 23 000 23 600дөн бери. 600дөн, а? Оптум соода болуп атат. Эгиздер кошулат. Кысырлардан бар болуп да. Токту бар. Мына. Токту бар. Токту сойгонго. Буякта дөңүнө баа болуп атат экен негизи. Мына козулар жакшы экен. Качадан атасың шу? Мына экен, мынау бир эки күндүк козулар дагы бар экен. Чакты ала бересиздер. Чакты ала бересиздер. Так, алдыга жылабыз. Мен, туугандар, ар дайым айтамын да. Дагы дагы айтамын. Жаман көрбөңүздөр, классты басасыздар, лайк десе, мындай бармак саны. Биякта да козулуу койлор бар экен. Бул сиздерденби, таксыр? Каяктан келди булар? А, Зулпуевтан. Мына бир эки күндүк окшойт, а? Бүгүн түнү, ошол. Бир күн болуптур да. Соода болуп атабы? Оптомуга. 972 көк бордер. 972 көк бордер. Бардыгынын немелери барбы? Козулар бар. Мына чоң кой экен, а? Болуп аткан соодасын тартайынчы. Кайсы жерде соодасы болуп атат экен бул? Эгес биякта. Кысырлардан бар Кандай, экен жакшысызбы? арасында. Жакшыбы? Кысырлардан. Кысыры жок окшойт, а? Канчадан? Мына да чоң экен. Соода болуп атабы? 35тенби, а? Айтылыш баасы. Satılış bakası yanlar işte. А? 35 миңден экен. Тандап ала бересиздер. 35 миңден. 35 миңде. Мынакей. Так, эми бияка да жылайлы. Күн чыгыш жака койлорду да тартабыз, кочкорлорду да тартабыз. Мынанын козусу бар экен, эй. Козусу чоң экен ушунун. Шуну сурайлычы. Козулуу койлор канчадан мындар, таксыр? Тартып коелу, үйтүп кой. А? 90 деп атам. 90? 45тен. 45'te. 45тен 90. Козусу эмне? Эркекпи, а? А, соода болуп атабы? Соода болуп атат экен. Эне жашпы койлор? Жаш жаш. Алты тиш. Алты тиш. 71 000. Канча? 71. 71. 71 миңге бербей атат экөөнү. Эките баласы бар. Ооба. Мына. Чоң койлор экен. 71 миңге соода болуп атат. Ана. Эми бияка жылабыз. Мына. Төл башталып, азыр козулуу койлор базарга көп түшүп атыптыр. Мына. Кайсы койлор бар, укам? Ушулар барбы? Мына. Мына карайлычы, мына. Чоң кочкорлорду тартабыз азыр. Э, бул койбу же эмне? Таксыр? Кой. Боозбу же эмне? Кысыр. Кысыр. Канча бул? 25. 25 000. Кысыр экен. Тишичи? Тишини кичине баскан. Тишин баскан. 25 000 сом. Жакшы. Базарыңыз берсин. Мынау да чоң кой экен, э. Алыбыздан көрүнөт го бунун, э. Канча бул? Баасы? 35. 35 000. Тишичи? Козу багырды. А? Козубу? Канча дедиңиз? 35 000 сом дейт. Эмне бул? Койбу, эмне? Кой. Кой. Канча тиш? Эки тиш. Баасычы? 35 000. 35 000. Баасы 35 000. Кысыр. Кысыр, а? Мына биякта дагы козулуу кой бар экен. Мынаке. Да, тартып берейин мындай жанынан. Э, мына козулуу кой кимден? Силерденби? Э, жакшы экен куйруктар. Бул канча? 15. Токтуу эмне? Жаш козу. А, жаш козубу? Ургачыбы? Ооба. Канча? 15, а? 15. 400дөн жогору коём. Мынаке. Базарды бир кыдырып көрө беребиз. Э, кандайсыз? Эмне алдыңызбы? Булар, иә, үйдөн алып келдим. А, үйдөн канчадан? 30дан кем булар. Койбу булар? Бир балалы, бир. Кайсынын козусу бар? А, ана, ана, ана. 35, мына 30. Козулуу кой 35 миң дейт. Бул 30 экен. Жакшы. Базарыңыз берсин. Мына, мына козуну караңыздарчы. Бооз бака мынау? Боз. Канча? Бул 25 деп отам. 25 миң. Мына укам 22 берди. Бербедиңизби? Бербеди мен. А, 22 миңге бербептир мына. Канча тиш? 6 тиш. 6 тиш, 25 миң сом дейт. Бооз экен. Алды, соодаңыз берсин. Мына чоң кой экен. Козулар бар экен, а? А. Чоң койлор экен, э? Канчадан? Наркы негиз баласы. А, наркы негизи бар. Мына караларбы? Эки кара. Эки кара, а? 37. Мына болчу, мына жалгыз. 30, 35. Козулар ургачыбы? Мынаныкы экен. Бирөөсү ургач, бирөөсү эркек. Бирөөсү ургач, бирөөсү эркек. Мынау эркек. Базар сурады эгизге? Сурады, 34 сурады. 34. Эгиздүүгө 34 миң бериптир базар. Жакшы. Кайсы соода болуп атат, ака? Мынабулбу? А, мына. Токтубу? 11,5 миң соода болуп атат токту. А, козубу? Мына козу. Бул козулуу кой канча? 30 миң. 30 миң. Козусу эмне? Эркек. 30 000 сом дейт. Жакшы. Канчадан бул козулар? Таксыр, канчадан козулар? Козуларды 15тен деп атабыз. 15тен. Мына сатылды 16 миң. Мына 16 миңге сатылды. Эти жакшы экен, а? Ооба, жакшы. Бул ургачыбы? Ургачы. А, ток экен да, а? Жакшы. Мына чоң койлор экен. Бооз баба? Боз сатылды. Канчага сатылды? 25ке? Мына 25 миңге сатылыптыр бооз кой. Тишичи? 8 6 тиш да. 6 же 8 дейт. Жакшы. Так, аралап аралап тарта беребиз. Мынанда да койлор турат. Э, сатылдыбы? Ассаламу алейкум. Эмне экен бул? Кой. Кой. Боозбу? Кысыр. Кысыр. Канча ушул? 23. 23. 23 миң. Мына козулуу койлор. Мына кайсынын козусу, аба? Каранык. Караныкы. Канча бул? 25. 25. Ургаачы козусу? Эркек. Эркек. Тиши? 6 тиш. 6 тиш. 25 миң сом, 6 тиш. Жакшы. Базарыңыздарды берсин. Канча дейт бул? Айты. А, 60 туруп атабыз. Ютубка. Айтылыш баасы 60 миң сом. Тишичи? Тиширип беребиз. Тишин. Эмне экен өзү бул, э? Бой экен. Кой экен, а? Канчага жеттиңиз? Канча болду? Чоң кой экен, э, бирок, э? Тишин көрүнүң. Ачыңчы. Сиз көрсүн. Мына көрсөтүп коелу бир кызыкчылыгы. Э, кыйнабаң. Төрт тиш экен да. Оозу кысырбы? А, ооба. Кандай? Кабардан көрөсүң. Канчага берет? А, ооба. Жакшыбы? 32. 32 бербедиңизби? 32 кылса, 35ке бербеген негизи. А, 35ке берилген эмеспи? Бул боозбу же кысырбы? Күмөн болот. Күмөн, а? Жакшы, базарын берсин. Ооба, булар сиздики канчадан? 25тен. Койда булар, а? Же мынабыз? Кысыр койлор. Кысыр койлор. Кысыр койлор 25 миң сомдон. Мына. Кысыр койлор 25 миң сомдон дейт. Мына козулар чоң экен. Так, эми козулар жака өтөбүз, чоң кочкорлорду тартайлы. Жаңы баштаганда. Соодаңыздарга барака. Тартып коелу. Кайсы соода болуп атат? Мына экөө. Мына экөө канча бердиңиз? 42 бериптир эле. Анан мен дагы арка сурабадым. Коштуңуз? 42 жок, А. 42 берейин дедим да, жедерим сатам дедим. Болду. Базар чакан болгондо кошуп алсам болот. Аке, сизге дагы калат экен. 21 миң сомдон соода болуп атат. Неме, просмотр көбөйсө, бизге чыгат. Болду. Э, бул жаш эле окшойт, а? Эки тиштер. Экөө соода болуп атат. Бул неге мына? Үчөө 27тенби? 25. Кочкор, а? Кочкорлор, а. Мына 27тен экен үчөө. Силердегилер 30дан чоңураак экен ал, а? Жакшы. Кайсы соода болуп атат, ака? Кол кармашып калыпсыздар. Канча көрбөй атасыз? 14 көрбөй атам дейт. 14кө? Ошо менен сурап атам азыр канча болуп атат. Кочкор да, кочкор. Ургач экен. Ургачы. 14кө бербей атыптыр. Жакшы. Так, мына жерде чоң кочкор окшойт могу. Соода болду, абы? Канча кылыяпсыз? Канча бердиңиз, ама? Канча деп атыптыр? 45 kam bu. 45. 45 ming so'm kemi bor ekan. Har safar bizni olasiz, bizdan pul bermaysiz. Pulni siz olyapsiz. Oldin sizgacha pul bering, oling, aytib qo'ying. Eh. Tish qancha, taqsir? Эки тиш. Эки тиш кочкор. Эки тиш кочкор. Канча? Бакса. 20. 20 000 сом кеми бар. Endi aka, ikkita oldik. Bittasi mashina sig'mas ekan, shunga sotib. Козу. Чоң кочкорлор жакка келип калдык. Жок, кандай, Рысбек аба? Отурасызбы? Аттас, жакшы, салам алейкум. Үйдө бакканын алып түштүңүз. Канча бунуңуз? Чоң го? Кичине дешип атпайбы? Жакшы эле экен. Тиш кандай бунуңуздун? Эки тиш. Эки тиш. Канча берди базар? 40 берди, 45ке кой берди, кой бербеди. Shu pul uchun aka shunchalik bo'lib qoldi. Сиз өзүңүз канча сурап атасыз? Айтылыш баасы? 50. 50 000 а? 50 000 сом дейт. Тынчсыз баран? Сүйлөшөбүз. Болуптур. Абанын кочкору. О, канча кочкоруңуз? Кочкорум 40 000. 40 000. Соода болдубу? Болду. Канчага? Кочкорду алдым 30га, 1000 сом беришти. А, өзүңүз 30га алыпсыз, а? Үстүнө 1000 сом пайда бериптир. А? Тиши аба, тиши. Козу экен. А, козубу? Өзүмү тартмай кой тарттым. Я сизди тартпадым. 1000 сом пайда бериптир. Канчага саттыңыз, таксыр? Бир тартып коелу. А. Канчага саттыңыз? Сиз алдыңызбы? 82 болду. Канча? 80. 82, а? 41дан. Тиштери кандай бул? Билбейсизби? Тиштерин? 41ден болуп тур, ооба, 82 000 сом болуп тур. А. А, жакшы болуп тур. 41 000 сомдон, достор, 82ге. Маша экөө. Nima? А, Nima qilyapsiz? болду. Канча бунуңуз? Ошолордун шериги бул? А. Жок, наркылар каралардын шериги да бул, а? Я булар тиштери кандай эле каралар? Сиздики канча тиши? А. Ана. Вес кандай экен? А? 82. 82. Ох, мына машина, мына кочкор. Кочкоруңузду биз тартып коеюн, ага. Ассалому алейкум. Men tortmayman. Бул эмне деген, ага, кочкор уругу? Afg'on. Афган. Афгандын кочкору. Тишичи бунун? Ikki tish. Эки тиш. Параметр кандай, ака, бунун? Өлчөгөнсүзбү? Yo'q, o'lchaganim yo'q. Афган дейт, э. Yo'q. Yo'q. Соода болдубу? Qilishyapti. Соода. Жаныбар. Канча чыгат болжол менен бой, э? 1 metrdan oshsa. 1 метр ашык чыгабы? Канча дедиңиз баасыны? Bo'lsin 80 ming. 80 000 сом, мына. 80 000 сом. Кочкорлор базардагы эң чоң кочкорлор экен. Биякта дагы бирөө турат. Канча бул? 75 kami bor. 75. Тишичи? 4 тиш. 4 тиш кочкор, ана. Мына. Бул породасы эмне? Обычный. Өзүбүздөн эле, а? O'zimizni tashlaydi. Жакшы. Соода болдубу? Канча болду? Tahlil qilishyapti aka bozor. Мына. Кочкорлорду көрө бересиздер. Биякта да экөө бүгүн базардын алды экен мына ушуларчы. Жакшы, базарын берсин. Nomerimni ham aytib bermay. Болду, айта бериң анда. Дагы барбы үйдө? Ооба. Канча? 552 bilan. 0552 031 002. 002, достор. Үйдө дагы бар экен. Кызык болсо чала бересиздер. Ноокаттан эле болосузбу? Болду. Соодасын берсин. Мынакей. Мына жерде дагы чоң кочкорлор. Бүгүн. Чоң кочкорлор көбүрөөк түшүптүр. Азыр эми ушул баардыгы. Салам алейкум. Аба, кандайсыз? Канча сурап атасыз буну? 50 000. 50 000. 50 000. Тиши. 50 000 сом дейт. Мына Дөлбеште аз маз кичинерээк көрүнөт экен. Соода берип атасызбы? Жок. Жакшы, базарыңыз берсин дейт. Бар дейт. Мына жерде сатылды. Сатылдыбы булар? Я, сатылды, барака болду го. Канча болду го? Бир тартып коелу. 75 болду мына. Алып. Кайсы? Мынабу? Мына ошо. Экөө. Канча болду? Мына 41, мына 35 болду. Мына 35, мына 41. Ала тоо ба булар, а? Жакшы тартылды бар. Болду. Мына. Я, бул тиштери кандай? А, козубу? Март апрелде туулган козу кочкорлор экен да. Ала тоо дейт. А. Жакшы. Мыналар дагы бар экен. Мына азыр биз шер сатылган бирөөсү. Кочкорлор жакшы экен бирок. Мына. Мына жерде барака болуп атат, соода болуп атат. Кайсыга берип атасыз, ака? Кайсыга берип атасыз? Үйдө бир бол кой бол. Айта бериң, мына жерде да сиздердики. Кайсы, сарыгабы? Үйдө бир кой бар. Мындай жашыра берет экенсиздер, жашыра берет экенсиздер. Берерdim. Мына чоң кочкорлор, э. Ана. Ө, палбан. Кана, бул атаң барбы? Кана? Жокпу? Мына. А, палбан баардыгын бир кармап алыптыр. Канча тиш кочкорлор булар? Төрт тиш. Төрт тиш кочкорлор экен. Мына. Сизден эмеспи? Кайсын сатылды, акалар? Мына Канчага кетти? Экөө? 62 болду. 62, 31ден. 62 000 сом болуп тур экөө. Тиштери кандай экен? Yo, bolani yeymiz, go'sht yo'q, ko'ra yuraylar. Тиштери кандай бунун? Ikki tish. Эки тиш. Эки тиш кочкорлор. Kech payt yeydigan bo'ldik-ku. Ikki kishi ekan. Ha. Hammasini bo'g'ib aytib. Bo'pti bo'lmasa. Bop chiqib bu mashina. Мына чоң кочкорлор. Ооба, сиздикилер канчадан? 50дөн. 50дөн. Каяктан келди? Төө моюндан. Төө моюндан келип турган. Бааларычы? Баалар, баасы. Алар 50дөн отам. 50дөн, а? Тиштери жаш элеби? Тиштери 4 тиш. Төрт тиш, а? Жакшы. Соода болдубу? Ода Үйдө дагы барбы? Жок. Жокпу? Экөө калды. Жакшы, базарын берсин. Мына. Бул козу 25ga. алдыңызбы? Канчага? 25. 25. 25 000 сом болду. Мына козу. 25 000. Соода болуп атат мына экөө. Шапак мурду. Э, канча бердиңиз, аба? 5,5. Канча? Кайсыга? Мынагабы? Тиш кандай? Төрт тиш. Төрт тиш. 45,5 миңге соода болуп атат. Мына Ютубка тарттым, ака. Ютубка, Ютубка. Сиз тартпадым. 45,5 миң соода. Мына биякта хам соода. Кайсы соода болуп атат, ака? Бир тартып коелу. Чакадагы канча берди, ака? 22,5. 22,5? Козубу? Же не? 22,5. Мына 24кө сатылыптыр. Mana sotildi. Мынага 22,5 берди. Bitta mandan berib. Ана, барака бүгүн сонун, эй. Кайсысы барака болду? Бир тартып коелу. Мына болду? Экөө. Экөө канчага кетти? 53. 53 500. 53 000 сом 500. 53 500. Сизди урматтап алып Бу тиш кандай экен? Же козу? Төрт. Төрт тиш. Кочкор да? Төрт тиш кочкор. Экөө тең. Жакшы. Berasan? Бияка өтөйлү. Чыгарылышты мына ушинтип жыйынтыктайм эми. Буюрса, алдыда биз менен бирге болуп туруңуздар. Каналга катталып, мүмкүн болушунча бул чыгарылышты бөлүшүп коюңуздар. Кой сүйүүчүлөргө, башкаларгачы. Бүгүнкү базар ушундай болду мына. Жанагы чоң чоң кочкор экен. Бөлүшөбүз. Бул акырында могул жерде бир чоң кочкор бар экен. Шунуңузду тартып коеюнчу, а, таксыр, а? Эмне деген кочкор бул? Исар афган аралаш. Канча экен бул? 100? Баасы 100 000 сом экен. Тишичи? Төрт тишке өтөт. Өттү же, а? Болду. Болду, болду. Немеге салгансызбы? Параметр кандай бою? Канча? Бир плюс, а? 1 метр плюс дейт. А. Ооба. Дагы барбы? Бар. Номерди бересиз кызыкканда? Айтыңызчы. 52 менен 0552 95 95 37 00. 37 00, а? 37 00, а? Так, бөлүшөбүз, достор. Чыгарылышым жыйынтыктаймын.